Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар, туугандар. Бүгүнкү күнгө 22-март, жума. Жума маарек болсун, туугандар. Кылган дубаларыбыз, окуган намаздарыбызды Аллахым кабыл кылсын. Ал эми орозонун 12-күнүн тутуп атабыз, буюрса. Бүгүн ооз ачар 18ден 54 өткөндө, ал эми таравих намазы 20дан 33 өткөндө окулат, туугандар. Орозонун календары Китеп Медиа телеграм каналында, көчүрүп, скачать этип бөлүшсөңүз, сооп болот. Туугандар, бүгүн жакшы бир кабар айтаардан мурда бирден класс басып коюңуздар, тууган уруу группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Биздин каналга дагы каттала кетиңиз. Бүгүн 22-март, эл аралык таксисттер күнү, туугандар. Өзүңүздөргө белгилүү, бүгүн учурда Москвада биздин мекендештер, айрыкча ушул такси жамааты, Москванын таксисттеринин 80 проценти кыргыздар азыр ээлеп, ошол жерде иштеп калышкан, туугандар. Ушул таксисттер күнүнөн пайдаланып, биз дагы, Москва жамааты, сиздерге ишиңиздерге ийгилик каалайбыз, тапканыңыздарга дайым береке болсун. Негизи эле таксисттин иши дагы, өзүңүздөргө белгилүү, өзүнүн кыйынчылыктары жана оорчулуктары бар. Андан сырткары жолдо жүргөндө сөзсүз түрдө, туугандар, колдон келишинче өзүңүздөргө этият болуп, телефондорго көп алаксыбай, иштин убакыт саатын дагы карап, ошого жараша убагында иштеп, убагында эс алып, өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарды дагы жакшы караңыздар, туугандар. Убакыттан пайдаланып, биздин велокурьер мекендештерге да айта кетели: абайлап, этият болуп, эки жакты карап, жакшы жүрүңүздөр, туугандар. Себеби велокурьерлер жолдо жүргөндө дагы чоң жолго дагы, тротуарга дагы чоң коопсуздуктар жаратып атат. Ошондуктан, туугандар, негизи эле өзүңүздөрдүн өмүрүңүздөргө сак болуңуздар, ден соолукту жакшы караңыздар. Таксисттер, сиздерди дагы бир жолу ушул таксисттер күнү менен куттуктап кетебиз, туугандар. Ушул маалымат менен такси группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Таксисттер, бирден балчайтып лайк басып коюңуздар. Бүгүнкү жума күнү баардык момун мусулмандарга маарек болсун, туугандар. Окуган намаз, кылган ибадаттар, туткан орозолорубузду Аллахым кабыл кылсын. Ушундай орозонун ыйык күндөрүндө, жуманын ыйык күндөрүндө сиздерден, биздин кичинекей Мухаммад деген жигитибиздин апасы сиздерден жардам сурап жазган экен, туугандар. Колдон келишинче ошол жигитке дагы жардам берип коюңуздар. Ассалому алейкум! Бул биздин уулубуз Мухаммад тяжелый порок сердца менен төрөлгөн. Тез күндүн ичинде операция жасалыш керек. Каражатыбыз жетишсиз болгондуктан, сиздерге жардам сурап кайрылдык. Учурда туулганыга болгону 2 ай эле убакыт болуптур. Кичинекей ымыркай, жүрөгүндө операция жасаш керек экен. Ошол операцияга 18 000 доллар акча керек экен. Колдон келишинче номерлерин коюп коемун, жазып, чалып сурасаңыздар дагы болот. Ошого акча которуп, колдон келген жардамды берип коелу, туугандар. Себеби бул ымыркайдын өмүрүнүн сакталып калышына сиздин салымыңыз чоң болот. Орозонун күнү ошол садака берем дегендер, эселеп сооп алам дегендер, сөзсүз түрдө колдон келген жардамды беребиз. Акчалай жардам бере албасаңыздар, жок дегенде ушул видеого класс басып, анча мынча группаларга таркатып коюңуздар. Садака беремин, жардам беремин деген адамдардын себебинен Аллахтын шифасы болуп, ушул жаш баланын өмүрү сакталып калышы мүмкүн. Бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документке так болуңуздар, туугандар. Таза регистрация боюнча 89361117911 номерине кайрылсаңыздар, жардам берет, туугандар. Биз дайым сиздерге айта кетебиз: үй бүлөңүздөр менен, бала чакаңыздар менен дайыма тынччылыкта, жакшылыкта болуңуздар, туугандар. Ал эми ошол үй алуу боюнча Россияда жүргөн биздин мекендештерге Кыргызстандан үй алуу боюнча мамлекеттик ипотека боюнча 89262258555 деген номерге кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Бөтөн жерде бөөдө кырсыктан, куру дооматтан Аллахым сактасын. Дагы бир жолу орозобузду Аллахым кабыл кылсын. Дайыма жакшылыктарда жүрүңүздөр, тапканыңыздарга береке болсун. Эсен аман өзүбүздүн мекенибизге барыш насип этсин ар бирибизге. Аман болуңуздар, туугандар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз: 892621300. 60, +7 965 400 02 93, Мухиддин.